Мен неге күйүп айттым, урматтуу туугандар? Бул водозабордун үстүндө Кайырма деген канал бар. Кайырма деген каналдын башы 3 куб. Бирок 92 жылкы Алматыда соглашение бузулуп, бизди укпай, ошол 3 кубту 23 кубка чоңойткон. 2016 жылы. Мен ошо жөнүндө айтканмын. Мен Баткенге күйүп айттым ошонучу. Анан мени критика кылса, жамандаса мен эч капа болбойм. Мен чындык үчүн айтып коеюн ошону туугандар. Айтпайын дедим эле. Головнойго менчелик күйгөн адам болсо келсин азыр жерде мен жооп берем барына. Кечи ак сайлык апалар айтты. Эң туура айттым деди. Бул жерде эч кандай провокация жок. Өзүңүздүн өзүңүздөн уктук жооп. Рахмат. Ачык айткан жакшы. Анан экинчи дагы айтып коеюн. Головной эч качан берилбейт аларга. Туура. Эч качан берилбейт.